мектепке чейинки билим берүүдөгү иштерди ата-энелердин жардамы менен ишке ашыруу керек. Буга ылайык Борбор каалада мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин директорлору үчүн бала бакчада ата-энелер менен иштөөдөгү жаңы ыкмалар аттуу тегерек стол өттү. Анда үй бүлө жана бала бакча дарыянын эки жээги, тарбиячы ата-эне, көйгөйлөрдүн чыгышы жана аны чечүүнүн жолдору аттуу темалар талкууланды. Ошондой эле бала бакча болгон ата-эненин ишенимин арттыруу жана пайда болгон көйгөйлөрдү биргеликте чечүүгө багытталган сүйлөшүүлөр жүрдү. Борбор каалаанын ар тарабынан келген бала бакчалардын директорлору өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, чечүү жолдорун сунушташты. Теманы Айза Камчыбекова улантат. Баланын инсан катары калыптанышына жана аны социалдаштырууга үй бүлөнүн гана эмес мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин таасири чоң. Бирок ата-энелер балдарын бала бакчага берип коюп ким болгону баланын толук калыптанышына жогорку деңгээлде жардам бере албайт. Ал үчүн баланын тарбиячылары менен биргеликте ата-эне иш алып баруусу шарт. Буга ылайык Борбор каалаадагы номер 186 бала бакчада Бишкек шаарындагы баардык мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин директорлорунун үй бүлө жана бала бакча дарыянын эки жээги аталышындагы жыйын өттү. Бул бала бакча 1992-жылдардан баштап кыргыз тилинде билим берүүчү мекеме болуп ачылган. Учурда кыргыз тилине басым жасалып, ата-энелердин колдоосу менен биргеликте бала бакчага боз үй алынган. Ал боз үйдө балдар окуп, улуттук баалуулуктарды үйрөнүшөт. Көп жылдан бери биз жана этнопедагогика маселесинин үстүндө иштейбиз. Себеби тарбия деген үй бүлөдөн башталат. Үй бүлөдөн башталгандан кийин биздин келип аткан ата-энелерибиз көбүнчө жаш үй бүлөлөр болуп атат. Анан кийинки маалда ошол жанагы миграция кеткен жаштарыбыз чоң ата, чоң апа, тай тата энелерине калган балдар болуп атат. Ошондой балдарыбыздан 10% бар да. Ошондуктан ошол нерселердин бүт баарын ойго алып иштеш керек болуп атат да. Бүгүнкү иш-чара атайын 4 программага бөлүнгөн. Биринчи бөлүктө ата-эне мугалим баланын катышуусунда театралдашкан көргөзмө болуп, экинчи бөлүктө ошол эле ата-эне тарбиячы бала менен биргеликте кандай иштерди алып барып жаткандыгы тууралуу маалымдама берилди. Андан соң тегерек стол башталып, анда көйгөйлөр жана аларды чечүү жолдору аныкталды. Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгынын башка адиси белгилегендей, заманбап коомдуу ата-энелер менен бирге иштөөдө мектепке чейинки билим берүү мекемелеринин жетекчилеринин кесиптик жана жеке компоненттүүлүгүн калыптандыруу керек. Албетте, ар бир ата-эне баласына мектепке чейинки билим берүү мекемелеринде кандай көңүл бөлүнүп жатат билүүсү шарт. Анткени алар толук укуктуу. Учурда ата-энелер бала бакчалардын ишмердүүлүгүнө кызыгып, көрүп, анализ жүргүзүп жана сунуш дагы айтса болот. Бул көзөмөл гана эмес, бала бакчанын ишин илгерилетүүгө да жакшы түрткү берет. Ошон үчүн үч тараптуу мындай жыйындарды байма-бай жүргүзүп келебиз. Жыйындын жүрүшүндө директорлор бала бакчага ата-энелердин ишенимин кантип арттыруу керек деген суроонун үстүнөн талдоо жүргүзүшүп, иш тажрыйбасы менен бөлүшүштү. Алардын айтымында ата-эне баланын өсүп өнүгүүсү үчүн ар дайым баланын жүрүм турумун, ал эмнеге кызыгат талдап, бала бакчадагы жашоосуна аралашуусу керек. Баланы эртең менен алып келип тапшырып кеткенден баштап, баланын өмүрү, кечке чейинки тамактануусу, алардын билими баардыгы ушу бала бакчанын мойнунда да. Ошон үчүн бала менен тарбиячы, тарбиячы менен жетекчи, жетекчи андан жогорку катмар менен кеңири алганда баардыгы бири бири менен тыгыз мамиледе болуш керек. Ошондо гана бирдиктүү жумуш болот деп ойлойм да. Чындыгында заманбап балдардын ата-энелери мезгил менен кошо кадам шилтеген адамдар. Бала бакчанын педагогу тарбиячы эле эмес, ал ата-эненин өнөктөшү. Андыктан ата-энелер менен иштөөдө бирдиктүү билим берүү мейкиндигин түзүү керек. Ал үчүн мектепке чейинки билим берүү мекемесиндеги балдарды адаптациялоо темасында тегерек стол, ошондой эле балдардын чыгармачылыгын өнүктүрүү, эстетикалык жактан тарбиялоо сыяктуу иштер дайым өтүп турушу шарт. Ата-энелер менен биргеликте тематикалык көргөзмөлөрдү, спорттук жолугушууларды, театралдык оюн зоокторду коюу, ошондой эле ачык эшик күндөрүн ата-энелер менен чогуу ишке ашыруу менен баланын жаркын келечегин түзүүгө болот дешет жыйындын катышуучулары.